Кызыл кыя кезеңден кымбат Манас кымпыйып көрүнүп калган кез экен. Кыйноого түшүп кыргыздар бөлүнүп калган кез экен. Кайнаган калың Кытайга каматып салган кез экен. Көкөтөйдүн кемеге калмак кытай манжууга талатып салган кез экен. Байыркыдан калган сөз, басы күчтүү балбан сөз, арбын жомок толгон сөз, ат көтөргүс болгон сөз, арсыздарга токтолбой азамат элге конгон сөз, чечендерди чеккен сөз, бер элдерди черткен сөз, белес белден борондо беш удур кууп өткөн сөз, мурункудан бул күнгө муюбастан эткен сөз, баласына атасы мурас кылып кеткен сөз. Эй, найзалар төшкө сайылды, кылычтар шылый чабылды, алакандай жер үчүн, ар намыс үчүн, эл үчүн канчалаган элдердин кандары суудай агылды. Ошол күндөн ушул күн төкүңүз, нече жыл өттү. Тоо бузулуп сай болду, сай бузулуп тоо болду, калдайып турган кара жер кайсы жери соо болду? Аты калып, өзү жок ал кандай элдер жоголду, эй.